Москвада 167 кыргызстандыктын аэропортто кармалып турушканы айтылды. Порталыбыздын элдик кабар бөлүмүнө кайрылган окурман Москвадагы Домодедово аба майданынан 1,5 суткадан бери 167 кыргызстандык уча албай турушканын билдирди. Анын айтымында алар тез жет аба компаниясынын учагы менен учушмак, окурман элчиликке болгон кайрылуулар жоопсуз болуп жатканын, кыргызстандыктар жардамсыз калышканын кошумчалады. Булак Супер Кежи. Президент депутаттар жөнүндө мыйзамга кол койду. Президент Садыр Жапаров жогорку кеңештин депутатынын статусу жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүү киргизүү тууралуу документке кол койду. Эми эл өкүлдөрү педагогикалык, илимий жана чыгармачылык ишти кошпогондо кайсы бир акы төлөнүүчү иш менен алектин алышпайт. Депутаттар илим, адабият жана искусство чөйрөсүндөгү өзүнүн чыгармачылык эмгегинин жыйынтыктарын жарата алышат. Бул үчүн аларга сыйакы берилет. Булак Супер Кежи. Талас дарыясынан бир кишинин сөөгү табылды. Кече 12-июнда Талас дарыясына түшүп кеткен жаранын сөөгү табылды. Биздин портал бул маалыматты Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Талас облустук башкармалыгынын басма сөз кызматынан тастыктады. Бирок башкармалык маркумдун жакындарынын өтүнүчүнөн улам толук маалымат берилбестигин билдирди. Сонун жаңылык. Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук. Путин баш прокурор Максат Асаналиевди достук ордени менен сыйлады. Орусиянын президенти Владимир Путин Кыргызстандын башкы прокурору Максат Асаналиевди достук ордени менен сыйлады. Тиешелүү жарлык Орусиянын юридикалык маалымат үчүн расмий сайтына жарыяланды. Анда Асаналиевге мамлекеттик сыйлык өлкөлөр ортосундагы кызматташтыкты чыңдоого жана КМШ мейкиндигинде укуктук тармакты өнүктүрүүгө кошкон олуттуу салым үчүн ыйгарылганы белгиленет. Оган бийлиги аялдардын нааразычылык акцияларын күч менен басты. Оганстандын Герат шаарында аялдар үчүн катуу чектөөлөрдүн киргизилишинен улам башталган башаламандык басаңдады. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазышты. Маалыматка караганда бир нече күндөн бери аялдарга коюлган жаңы чектөөлөргө каршы нааразычылык акциялары жүрүп жатат. Герат шаарына кошумча коопсуздук күчтөрүн жана аскердик техника жайгаштырылган. Көчөлөрдө кошумча текшерүү пункттары орнотулуп, полиция жана чалгындоо агенттери кыдырып, жарандардын телефондорун текшерип жатышат. Жергиликтүү тургундар коопсуздук күчтөрү тарабынан курал колдонулганын билдиришсе, бийлик өкүлдөрү муну четке кагышкан. Укук коргоо органдары тарабынан толук көзөмөл жүргүзүлгөндүктөн жарандар андан аркы демонстрацияларды токтотууга аргасыз болушкан.